Өткөн жылы Эрнис Костюмстун жарнамасына тартылбаган жылдыздар аз эле калды окшойт. Ал эми курулуш материалдарын саткан Чогулдур дүкөнү келген кардарларына мык кактырып, мыкты какканына ар кандай белектерди, арзандатууларды жасап атып, бүткүл Кыргызстанга таанылып алды. Ал эми мык кагуу өзүнчө эле бир трендке айланып кетти. Дагы бир өндүрүшчүлөр өз продукциясынын сапатын көрсөтүш үчүн Айтылуу Жакшылык мырзага тептиртип, сындыртып, үстүнөн тебелетип Айтор ар кандай эксперименттерди жасатып көрүштү. Айтор чаканбы, чоңбу, ириби айырмасы жок, кандай гана бизнес болбосун, бардыгы аудиториянын көңүлүн өзүнө бурууга болушунча аракет кылып аткан заманда жашап атабыз. Соц тармактардын санарип дүйнөнүн өнүгүшү бизнес үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр менен кошо чоң чакырыктарды дагы пайда кылды. Мисалы, бул лента эч качан түгөнбөйт, аягына эч качан жетпейм. Контент болсо барган сайын көбөйө берет. Адамдар 10 рилс мурда, 10 видео мурда эмне көргөнүн эстей албайт. Демек, кардардын көңүлүн буруу бизнес үчүн барган сайын кымбаттап баратат. Мындай шартта бизнесимди кантип таанытам, кантип жасап жаткан ишим, өндүрүп жаткан продукциям жөнүндө көбүрөөк адамдар билгендей кылам. Деги эле маркетинг кайда баратат? Жаңы жылда эмнелерге даяр болушум керек? Мына ушул суроолорго дал ушул видеодо пиар жана маркетинг адистери менен кошо жооп издедик. Бизнесте менен чогуу бол, кеттик. Баса, бизнесте бул бизнес, стартап жана технологияларга арналган кыргыз тилиндеги YouTube канал. Кызыктуу видеолорду өткөрүп жибербеш үчүн каналга катталып кой. Эми кеттик. Кепти соц тармактардан баштайлы. 2025 жылы кыргызстандык ар кандай брендтердин, компаниялардын, ишканалардын SMM адистери үчүн Threads өзүнчө бир жаңы челлендж болду окшойт. Twitterге альтернатива катары пайда болгон Threads жөн гана кыска пикир калтыра турган эмес, бизнести дагы таанытууга сонун мүмкүнчүлүк берген платформа болуп калды. Өзгөчө кыргызстандык брендтер үчүн. Мунун өз себеби бар. Кыргызстан Threads'те топ 5 өлкөгө келет экен. Катталуучулар саны боюнча. Биринчиде бул Казакстан экен, анан Украина кетет экен, анан кийин Өзбекстан, Кыргызстан 5-чи эмес экен да. Ошон үчүн бул площадканы дагы аябай колдонуш керек. Бирок бул жакта жөн эле баягы сулуу дизайн менен жакшы видео тартсаң дагы жакшы баягы охваттарды албайт да. Негизичи. Ал жака наоборот баягы бизде кыргызча жалпак тил менен сүйлөө деп коет го, ошондой эле жалпак мындай бир формада контент жаратыш керек да. Көбүнчө баягы бул визуальный контент эмес, баягы именно копирайтерлердин баягы чеберчилигин көрсөтө турган площадка деп эсептейм да. Азыр кыргызстандык компаниялар Threads'те көбүнчө сөз тапкычтыкка, чечендикке, какшыкка, юморго, иронияга басым жасап жатышат, анткени дал ушундай формат элге жакшы алынат. Мисалы, бир колдонуучу Бакай банктын тиркемесиндеги катаны айтып чыкты эле, Бакай банк ага иттик бизден кетти туугандар деп жооп берип, абалдан чыгып кетти. Анан да Threads жасалмалуулукту аябай жаман көрөт. Чын жүрөктөн жазылган постторду колдонуучулар дароо эле сезип колдоого алышат. Мисалы үчүн эт саткан Козулар Кейжи деген баракча: "Салам, менин атым Ислам, билим, акча, тааныш билишсиз эле бизнес баштадым, колдооңорду күтөм" деген пост калтырган. Дароо миңдеген пикирлер жазылып, ондогон киши бул дүкөнгө кардар болууга даяр экенин билдирген. Жаңырган жылда деле Threads өзүнүн актуалдуулугун жоготпойт, андыктан Threads'ти бизнесиңизди таанытууга кошумча дагы бир платформа катары колдонсоңуз болот. Бирок мунун алдында Threads'те менин кардарым отурабы деген суроону өзүңүзгө берип көрүңүз. Сейчас вы, наверное, видели, как Threads развивается, да, и он тоже там по-своему выдает какие-то плюсы. Но не всем это подходит, сферы очень разные. Нужно смотреть на свою нишу, определять нишу и свою таргет-аудиторию, и где она сидит. Проблема в том, что почти все в погоне за тем, чтобы быть представленными во всех соцсетях. В виде TikTok, в виде Threads, в виде Instagram, в виде Facebook, в виде YouTube. Это самая глупая ошибка с точки зрения распределения ресурсов. Если ты малый бизнес, ты должен выбрать, точно понять свою целевую аудиторию. То есть примерно, если это Instagram, то сфокусироваться только на Instagram. Если это Threads, сфокусироваться только на Threads. То есть в условиях ограниченных ресурсов первое, что ты должен сделать, это оптимизировать ресурсы на то, чтобы они давали максимум пользы. Или, к примеру, ты можешь тестировать и пилотировать и смотреть, откуда у тебя больше лиды идут. Бизнести таанытуунун дагы бир актуалдуу ыкмасы бул блогерлер менен, аудиториясы чоң адамдар менен иштешүү. Бирок блогерлерден кимдерге кайрылуу керек? Кимге кайрылды деп айта албайт элем. Чоң блогерлерге кайрылбады деп айтат элем. Мен чоң блогерлердин тааныштарым да
таарынбасын. Негизи баягы $10,000 3 блогерге берип, миллиондук эмелерге бергенден көрө, квартираларды бергенден көрө, үйлөрдүн строй материалдардан бергенден көрө, мен ойлойт элем, бул жерде майда блогерлерди көбүнчө ошолорго көңүл буруш керек депчи. Майда блогерлер дегенде баягы 10,000 катталуучудан 50,000 катталуучуга чейин ошол диапазондочу. 3 блогерди алсаң, ал 3 эле контакт болот да, 3 эле касание болот мисалычы. Зачем? Неге? Андан көрө сен 20 кичинекей блогерлерди алды дагы 20 касание кыл да. Ошол эле баягы просмотрларды ошол эле акчага чогултса болот да. Маркетингте калыптанып аткан мына ушул трендтин аркасы менен микроблогерлердин көчөсүндө майрам башталды. Ал эми чоң блогерлерди маркетинг адистери чоң дүкөнгө салыштырып коюшат. Ал жерде киши көп, бирок сенин товарыңа кызыккандар аз болушу мүмкүн. Ушундай көз караштан улам мурдагыдай катталуучулардын саны, топтогон лайктардын саны көп деле мааниге ээ болбой калды. Я знаю некоторых блогеров, у которых очень высокий engagement rate. Обязательно его проверяйте. Engagement rate во многом определяет, насколько аудитория, комьюнити у него отзывчивая. Количество подписчиков не определитель, количество лайков не определитель. Там могут быть сотни пакистанцев подписаны. Это вообще нормальная тема бангладешцев. Так используют. У нас есть миллионники, которые кичатся, что они миллионники. На самом деле там вообще не живая аудитория. То есть обязательно запрашивайте engagement rate. Смотрите его аналитику, смотрите его ER. По опыту, например, ER очень высокий у людей, которые опрашивают на улице. У них очень высокий ER вовлеченности. Или те, которые постоянно работают со своей аудиторией, сторисами, сторилайнами, которые работают. У них ER точно очень высокий. И вы можете это проверять. Не забывайте создавать UTM-линки, чтобы это все отслеживать. Проблема многих, что они про это забывают, да, и в итоге не могут отследить, откуда у них приходит аудитория. Но это все вы можете запрашивать только когда вы платите человеку. Если вы ему не платите, вы, конечно, не можете такие вещи спрашивать. Канат мырзанын бул сөзүн угуп алып, чын эле жарнамага акча төлөбөй койсо болобу деп сурап атсаңыз керек. Чын эле акча төлөнбөгөн жарнама бул маркетингдеги жаңы трендтердин бири UGC же User Generated Content, колдонуучу өз алдынча жасаган контент. Бул сиздин кардар сизден эч кандай акы албай эле, эч кандай алдын ала макулдашпай эле, сиздин продукцияга чын ниетинен соц тармактарда пикир бөлүшүүсү. Бул видео обзор болушу мүмкүн, сүрөт тартып пикир калтырышы мүмкүн, же өзүнүн таасири менен бөлүшүшү мүмкүн. Айтор, сиздин эч кандай кабарыңыз жок, кардар өз алдынча сиздин продукцияңыз жөнүндө айтып берсе, бул UGC контент. Мындай контент акча төлөнүп атайын буйрутма менен жасалган контентке караганда көбүрөөк ишеним жаратат. Бирок, эгерде сиздин кардар UGC контент жасаганда сиз жөнүндө мындай сизге жакпаган пикир айтып кое турган болсо, сиз ага таарынбашыңыз керек. UGC контенттин негизги өзгөчөлүгү ушунда. Муну түшүнгөн бизнес өз кардарлары өз демилгеси менен контент жасай башташына шарт түзө башташты. Ар кандай белектерди уюштуруп, сынактарды уюштуруп жибергендери дагы жок эмес. Мисалы үчүн Ava суусундуктары Джастин Тимберлейктин концертине билет ойнотту. Аны утуп алыш үчүн колдонуучулар 30 секундка чейин видео тартышы керек. Видеодо сөзсүз суусундуктун бөтөлкөсү, банкасы болуш керек. Ал эми мазмунунда, видеонун мазмунунда суусундук жайылткан баалуулуктар же идея сөзсүз түрдө камтылыш керек. Керемет эмеспи? Дагы бир нерсе, кандай болсун бизнес, кичинекей болобу, чоң болобу, ошол баягы офлайн активдүүлүктү дагы күчөтүш керек да. Офлайн is a new sexy деп коет, прям это прям нефть. Мисалы биз деле көрүп атпайсыз, мисалы жакында өткөн шайлоодо деле онлайнда сен кандай күчтүү, прям весиң бар дагы, шайлоого катышканда канча голос топтоп калды да. Ошон үчүн көбүнчө офлайн кызматта ушундай жеке сүйлөшүп, жанакындай бизнес завтрак болобу, же жөн эле жанакындай тестовый день, бирдемке там, не знаю, акционный день кылып, баягы элдерди бастырып келип эме кылсаң, ошол натыйжалуу инструмент болот деп эсептейм да. Бул бир караганда эскирип калган форматтай көрүнүшү мүмкүн, бирок чындап келгенде элдер коёндой окшош онлайн контенттен тажап, жандуу нерселерге суусап калгандай таасир калтырып жатат. При этом есть еще офлайн, я здесь бы не игнорировал там
Те же звонки холодные, да, там даже обработку партнеров, которые ты делаешь. Также бы не исключал и важность традиционной рекламы. У нас она сильно игнорируется сейчас, считается неэффективным. Но посмотрите на большие компании, они все еще платят рекламу outdoor, то есть на вот эти все баннеры, они делают рекламу в классическом ТВ-формате. То есть большие компании все еще в этом находятся, и как бы мы ни говорили о том, что это уже изжило себя, все еще там есть их потребитель, который им нужен. Баса, эгер офлайн жардамаңыз креативдүү боло турган болсо, ал онлайнда дагы сөзсүз талкууланат. Буга Бишкекти бир канча жыл мурда каптаган үйлөн деген баннерлер же авиасейлстин күтпөгөн жерден пайда боло калган жазуулары жакшы мисал. Мне кажется, Кыргызстан отличная площадка, где можно выстраивать ценности, потому что у людей социум лучше отзывается, то есть это откликается у людей. Чын эле, Канат мырза айткандай, биздин элдин боорукерлиги, жардам берүүгө дайыма шашып турган мүнөзү брендтерди дагы, компанияларды дагы жөн эле өзүнүн продукциясын мактай бербей, баалуулук жаратууга түртө баштагандай. Андыктан жаңы жылда бизнесиңизди таанытуунун дагы бир сонун ыкмасы бул баалуулук жаратуу. Барган сайын колдонуучулар үчүн бизнестин жөн гана жасаган продукциясы эмес, ошол бизнестин карманган же жайылткан баалуулуктары дагы мааниге ээ болуп баратат. Бул жөн эле кайрымдуулук жасап коюу жөнүндө эмес. У нас очень много просто сфер, где условно там не хватает внимания, да, или не хватает поддержки. И любой бизнес, который будет это правильно использовать, может вернуть это в свою сторону. А есть хайповые вещи, типа, знаешь, посадить дерево или помочь в детском доме. Это вот такие вещи, которые стандартно уже все используют, да, и как будто дальше этого люди не уходят подумать, что еще можно создать. Надо исходить из своего продукта, чем он обладает и чем он потенциально может помочь. Условно, вы строительная компания, делаете там, продаете, допустим, окна, да, вы же действительно можете придумать интересный концепт проекта, да, который может помочь, например, у людей, у которых, например, не самые благоустроенные дома, или школу, например. Для вас поставить там эти пару окон, уверен, это не такая большая проблема. Но хайп, который вы создадите благодаря тому, что и люди, которым вы поможете, на самом деле создают эту ценностную среду. И это можно условно упаковать под, типа, с нами комфортно, с нами тепло, с нами уютно, как дома и так далее. И, например, к Новому году можно было бы утеплить там пару отдаленных школ, да, с помощью своих там строительных материалов. Эмнеге баалуулук жараткан компаниялар жогору бааланып жатканына жөнөкөй керектөөчү эң эле карапайым кардар катары менин өз жообум бар. Мен жөнөкөй кардар катары жөн эле товар сатып алгым келбейт. Мен бир жакшы ишке себепкер болгум келет. Жакшы бир болуп аткан иштерге салым кошкум келет. Ошондуктан кандайдыр бир баалуулук жаратып жаткан брендтерге менин симпатиям күчтүүрөөк. Бактыга жараша Кыргызстанда жөн эле продукциясын мактай берген эмес, кандайдыр бир баалуулук жаратып жаткан компаниялар жок эмес. Ошол эле Куликов компаниясы кыргыз тилин колдогон ар кандай демилгелерди ишке ашырып атып, мисалы кыргыз стендапты колдоп атып, сонун бир баалуулук жаратып койду. Тилге байланыштуу бир сонун образды түзүп алды. Карасаңар, даже Куликовскийди мага айттырып атат, реклама кыл депчи. Макароннаянын ээси Сабина Темиралиева болсо жаңы жыл сайын карапайым кыргызстандыктардын кыялын орундатып атып, кандайдыр бир жылуулук менен, мээримдүүлүк менен ассоциация болуп калды. Ал эми Атамекендик Алдай бренди болсо, ара төрөлгөн балдарга балдар кийимдерин ижарага берип турат, аймактагы төрөт үйлөрүнө жаңы жабдууларды алып берет, дарыгерлерди окутуу менен дагы алектенип келатышат. Жөн эле продукциясын мактай берген компанияларга, брендтерге караганда дал ушундай нерселерди жасап жаткан брендтерди көбүрөөк колдогун келет. Анткени сен өзүңдү дал ошол жакшы иштерге жардам берип аткандай, кол кабыш кылып аткандай, ошого бир демөөрчүлүк кылып аткандай сезимде каласың. Маркетинг всегда хорош, когда, я считаю, так ты можешь рекламу выключить и оценить, канча киши сен магазинге келип атат, канча чалуулар болуп атат. Ошондо мындай баа берсе болот да. Биз жөн эле бизнеспизби? Или биз ошол биздин маркетинг болсо биз баягы бренд курдукпу депчи. Кыскасы ушундай достор, бизнес, стартап жана технологияларга ардалган бизнесте деп аталган жаңы YouTube каналдын биринчи видеосунда биз жаңы жылда бизнести кантип таанытуу керек деген суроого жооп издедик. Мага жардам берген PR маркетингдин мыкты адистери досторубуз Канат Ногойбаев жана Нурсултан Бакытка чоң ыраазычылык билдирем.
силердин кеңешиңер ондогон ишкерлерге сонун бир пайдасы тиет деген үмүттөмүн. Сиз көрүүчү катары видеого лайк басыңыз, ишкер досторуңузга бул видеону жиберип коюңуз. Эмнелер айтылбай калган болсо, кошумча пикир сунуштарыңыз болсо комментарийге жазып отуруңуз, каналга катталып алыңыз. Сизди алдыда сонун кызыктуу видео, ушундай видео баяндар күтөт, сонун ишкерлер менен маектер күтөт. Дүйнөдө болуп аткан, Кыргызстанда болуп аткан бизнес, IT жаңылыктарына чогуу саякат жасайбыз. Алдыда кызыктын баардыгы айтор алдыда. Каналга катталууну унутпаңыз. Көрүшкөнчө.